Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн продажада Шкода Октавия, чыгарылган жылы 2015, 1.6 объемдо, автомат коробка, пробеги 408 миң километр жүргөн. Машина такси кызматында иштеген, разрешение, лицензиялары полностью бар. Машинанын состояниясы орто десек болот, бир аз вложениялары бар. Арт жагынан бир стоп фарасын алмаштырыш керек, задний бамперди дагы мондой ремонт кылчу жери бар. Так, машинанын баасы 750 миң, торг бар. Номерлерин астыга жаза кетем, кимге кызык болсо, байланышып, жолугуп, машинаны көрсөңүздөр болот. Машина азыркы учурда Санкт Петербург шаарында, туугандар. Так, ички салон жактарын көргөзө кетейин. Так, бул жакта монитору бар, 408 миң километр, автомат коробка, кондиционер, базовый комплектацияда. Машинага бир химчистка керек, чехолдорун алмаштырып коюш керек, туугандар. Бул жерден ВИН номерин көргөзө кетейин. Автотекадан өзүңүздөр машинанын историясын текшерип көрөсүздөр. Бир эки үч ДТПсы бар, бирок желтый, туугандар, красный ДТПлары жок. Пробеги деле оригинал. Кимге кызык болсо, байланыша бересиздер. Реклама, объявление боюнча дагы өзүбүздүн номерибизди жаза кетем, кайрыла берсеңиздер болот.